Деги эле президент өзү элди бириктирүүчү фигура болуш керек. Көбүнесе мурунку президентибиз ошол мамлекеттин ичиндеги жарандарды биздики жана душмандар деп бүлгөн базарыбыз көп болгонбуз. Андан чынында келгенде мындай жеркиничтүү сезимдер деп айтылган, анткени кыргыз эл өзү кичинекей эл. Биз баарыбыз бирикпесек анда алдыга мындай чоң кадам жасоого абдан чоң тоскоолдор болот да. Президент өзү муну түшүнүп жатканы жакшы нерсе, анткени ошол биз жарандык коом президент менен жолукканда ага абдан мындай курч сын пикирде айткан жарандар дагы чакырылганы абдан башынан эле жакшы жышан болгон. Анан кийин ал жерде дагы эч кандай регламент болбой, алдын ала сүйлөшүү болбой, кандай тема болбосун, кандай суроо болбосун, ошол суроо берүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Жана ал ошол керек учурда, керек болсо сын пикирди дагы угуп, ага да жооп берип, бирок сылык сыпа мамиле жасаганы жана конструктивдүү диалогко даяр экенин президентибиз көрсөттү. Ал эми президент биринчи жолу мындай жолугушуу чоң форматта өткөрдү. Анын өзү айтып кетти, убада берип, бул бир эле жолугушуу болбойт. Ар бир багыт боюнча биз балким мындай чаканыраак курамда дагы жолугушуу өткөрөбүз деди. Анан кийин экинчиден ал ошол жолугушууда катышкан кээ бир сүйлөгөн сөздөргө жооп катары бул бир гана могул форматта талкуулоочу нерсе эмес экен. Мен сизди жекеме жеке кабыл алайын, анан кененирээк талкуулайлык деген убадасын берген. Көп өтпөй эле ошол эле Назгүл Турдубекова, анан кийин Тамирлан Ибраимовду жолугуп туруп, анан кийин бул жөн гана жолугушуу болбой, ошол жанакы бала үйлөргө башкача мамиле кылуу мамлекеттен. Ошолда жайгашкан балдарга мындай капсыздандыруучу кандайдыр бир башкы булактарды түзүү жөнүндө сүйлөшүү болду. Бул да жакшы нерсе. Анан кийин Тамирлан Ибраимов май боюнча айткан жанакы патрулдук кызматы боюнча алар туура эмес иштерге барып жатат деген маани деген сөзүн айткан, бирок ошол жерде да президент мынакей комиссияны мен сага жетектейм деп убадасын берген. Бул жөн эле популисттик бир сөзбү деп ойлоп кеткенбиз, а чынына келгенде бул сөз ишке ашты. Ал Тамирлан Ибраимовду кабыл алып, аны ошол маани патрулдук кызматты реформалоого ага жоопкерчилик түздү, жүктөдү жана бул жерде мамлекет мындай ага дагы жардам берет деп убадасын берди. Башка адамдар да жолугуп эметем деген. Бул жерде ошол чын эле Сооронбай Жээнбеков кечээ да бул жөнүндө айтып кетти. Жарандык коом менен биз чогуу иштешебиз жана аракет Кыргызстанды өнүктүрүүгө бүт күчүбүздү жумшайбыз деп айтып кетти.